Мындай жарашыктуу кылып койгула. Так, могул эмне экен ошондо? Форель, балык экен. Мынакей, Байзак айылындабыз. Бычакты сайып койгон турбайбы. Мынакей, могул кайнем Уран, бул келиним, кайнем келинчеги, могул жакта турган кудачам Айтылуу, Малик Аликеевдин келинчеги, белгилүү ырчы, дастанчы. Булар болсо менин неберелерим, балдарым. Вот ушинтип немеге келдик. Бул жер кандай айтылат, жаки? Мына биздин Жумгалдагы, Байзак айылындагы Алкым деп аталат ушул. Алкым. Алкым. Анан Алкым балыкта, Алкым балык деп коет. Анан Алтын балыкка келдиңиз, кош келдиңиз. Рахмат. Алкым. Алкым балыктан алтын балыкка. Ушул чөйрөнү, ушул тегеректи, айылдын башын Алкым деп коет тур, Алкым балык деп коет тур. Инстаграмда да бар да. Биздин айылдын башы өйдө Капчыгай кетет биягы. Көлмөгө. Көлмөгө тоого кетет. Жайлоого кеткен жер, суунун бою, баягы эл башы болгуча суу башы бол дейт. Бол деген сөз бар го, ошондой биз суу башындабыз. Ошон үчүн биздин эме да дамсып, мына насип болуптур сизге да. Кудай буюрса. Кубанычтабыз, ушинтип келип туруңуздар. Рахмат, балам, рахмат, кудача. Анан мынакей, Алкым балыктын алтын балыгын, Алкым балыктагы алтын балык комплекси экен. Тил сынат го, алкым эле алкын, алтын деп. Орто кылганда да айтылбайбы. Ошол. Байзак айылынан деп. Жумгал районундагы Байзак айылынын айылынан. Баш жагындагы айылдын эле башы, четки башында эле. Ортосунда. Ошол жакта жүрөбүз. Анан момундай боз үйдүн ичинде. Биздин. Канем, тейлей берем балыгыңды. Момундай жерде момундай насиптеш болуп, Кудай бүгүн Жумгалдан. Балким, кийин ушул жерден бир жер алып, куда. Балким, биз чогуу бир жакшы бир Кудай жакшыдан үмүт түзбөйдү, туура. Бир жакшы нерсе ачып койсок бир. Бул эми көрүүчүлөр туура түшүнсүн, мына бул боз үйдүн эмнесине мактанып көргөзүп атат деп. Ушундай боз үйдө турабыз. Бул баягы эле кытайдын жасалма боз үйү. Аны ачык айтып эле коюш керек, жашырганда эмне. Эч кимдин кол эмгеги эмес, бул кытайдын эле боз үйү. Шырдактар эме. Шырдактар болсо, конечно, албетте, шырдактар кыргыздын нукура шырдактары да. Бизде ушул жакта. Анан муну тартып жаткан мынакей мен. Саламатсыңар, Жумгалдан салам силерге, ызык салам. Жумгал районунун Байзак айылынан салам. Алкым балык. Алтын балык. Алкым жок, Алкым балык деп атасыңбы? Алкым балык деп аталат да. Ушул. Алкымда да анткени. Алкым Капчыгайдын оозунда экен. Алкым жериндеги амая эмне деп коет? Алкым балык. Алкым жайындагы Алтын балык комплексинен. Ушул жерде жергиликтүү элдер Алтын балык деп балык комплексин ачкан экен. Ошол жерде балыкка келдик, форельге. Түшүндүрө албай атып, араң түшүндүрбөдүмбү, таң бордусум. Эми жаман комментарий жазгандарга мындай жакшы күндөрдү насип кылбайт, айтып коеюн. Жакшы комментарий жазсаңар, ыраазыбыз. Андай мындай өйдө төмөн сөз таппай, сөздөн жаңылып сүйлөшүп, баарыбыздын башыбызда бар. Бүткөн ишке сынчы көп дейт. Көп сыныңарды айта бербегиле, туугандар.